Саламатсыңарбы, урматтуу кечинекей бөбөктөр. Мен силерге азыр Апенди жана бай соодагер аттуу кыргыз эл жомогун айтып берейин. Микрофондо Абдурахман Абдибалиев. Бир күнү Апенди көчөдө келатып, шаардын атактуу чоң байы үйүнүн терезесинен башын чыгарып, сырчакты карап отурганын көрдү да, аны байкамаксан боло, "Ак, 100 дилде бер так, бирдекен берсең албайм" деп өтүп кетти. Аздан кийин Апенди кайра кайтып, байдагы эле баягы калыпта отурганын көрүп, "Ак, 100 дилде бер так, бирди кем берсең албайм" деп дагы өттү. Бул өз сөзүндө канчалык бекем турганын жакшылап бир сынайын деп ойлоду да, бай 99 дилдени баштыкка салып, оозун бекем байлап, терезенин түбүндөгү ичке жолдун дал таманына таштап койду. "Ак, 100 дилде бер так, бирди кем берсең албаймын" деп үчүнчү ирет өтүп бараткан Апенди баштыкты колуна алып, ошол жерде отуруп баарын санап, ичиндеги дилдеси 99 экен, жибек баштык бир дилде, Кудай мага туптура 100дү бериптир, деди да эми түз эле үйүн карай басты. Бай шашкан бойдон жүгүрүп чыгып, "Апенди, токто, мунуң болбойт. Сен Кудайдан 100 дилде сурагансың. А мен сени жөн гана сынамак үчүн 99ду таштап, өзүм терезеден карап отурдум. Бер акчамды" деп Апендинин жолун тосуп тура калды. "Бербеймин. Акчаны мен Кудайдан алдым. Сенден акча сурамак тургай, өзүңдү көргөн да жокмун. Тоспо жолду. Азыр базардан бир коз алып союп, өлгөндөргө Куран окутам" деп Апенди жулунган бойдон кете берди. Бай акидей асылып, мунун артынан калбай жүрүп отуруп, акыры Апендинин үйүнө жетишти. "Ошентип эле бербейсиңби?" деп сурады бай тажап бүткөндөн кийин. "Ошентип эле бербейм. Эмесе казга баралы." "Казыга да барбайм." "Неге барбайсың?" "Чапаным жаман. Муну менен казынын көзүнө кантип көрүнөмүн?" деп Апенди үстүндөгү жаман чапандын айрыгын ого бетер чоңойтуп айрып койду. "Эмесе меникин кий. Мен жолдо үйүмө кирип, бөлөк чапанды кием" деп бай шай чапанын чечип, Апендинин үстүнө жаба салды. Апенди аны кийип, этекчегин карап, сылап сыйпап, анан жайланып отуруп калды. "Бул эмне кылганың? Жүрбөйсүңбү казыга?" деди босогого барып калган бай кайра кайрылып. "Кантип жөө жүрөм?" "Кантип дегениң кандай? Басып жүрөсүң да?" "Жок, басып жүрө албайм. Бутум ооруйт." "Ал эми казынын үйү абдан алыс эмеспи? Мен сарайымда бир эмес, 5 эшек байланып турат. Экөөбүз андан 2 эшекти тандап минип, казыга бата эле жетебиз. Мына, ушинтип айтпайсыңбы? Эмесе болуптур." Апенди бай менен кошо мунун үйүнө келип, экөө 2 эшекти тандап минип, бай айткандай казыга бата эле барышты. Казынын алдына чөк түшүп отургандан кийин, биринчи сөздү бай төкпөй чачпай, бүт бойдон айтып өттү. "Кана эми, сен эмне айтасың, Апенди?" деди казы. "Бул кишинин сөзүнө ишенбеңиз. Айтканым ушул таксыр." "Неге?" "Өмүрү калп сүйлөйт. Чын айткан бир сөзү жок." "Кантип?" "Сиз калып болуп карап отуруңуз. Эми бул мени кийип турган жалгыз чапанымды да меники дейт. Меники эмей кимдики? Чапаным жаман дегениң үчүн кийгизбедимби?" деп бай ачууланып тура калды. "Көрдүңүзбү? Мунусу аз келген сеп. Эми бул менин минип келген эшегимди кошо талашат. Бирок өзүңүз билип, калыс өкүм кылыңыз таксыр." Апенди казынын алдына баш ийип, колун куушурган бойдон отура берди. Байдын чыйпыйы чыгып, "Аны талашып эмне кылам? Эшек ансыз да меники. Жөө жүрө албаганың үчүн мен мингизбедимби?" деп калч-калч эткен колу Апендинин үстүндөгү чапанга жармашты. "Тарт колуңду" деди казы байга акырая карап. "Сен эмне? Казыны макоо деп ойлоп, калыстык жолдон тайгызмаксыңбы? Өзүң көчөгө 99 дилде таштап, аны кайра доолап, акчаңды бербей жаткан кишинин үстүнө чапан кийгизип, астына эшек мингизип, анан казыга арызданып келет эмессиң. Калп мунуң. Калп тургай, казыны шылдың кылганың үчүн бул киши камакка алынсын. Минип келген эшеги мындан ыза көргөн казынын пайдасына калсын. А сен, Апенди, эшегиңе мин да үйүңө кайт" деди казы. Ошону менен Апенди акчалуу болуп, үстүнө чапан кийип, астына эшек минип, үйүнө кайтты да, бай экинчи эшегинен кошо ажырап, өзү камакта калды. Урматтуу бөбөктөр, ушуну менен кезектеги жомогубуз соңуна келип жетти. Жомокту даярдаган Абдурахман Абдибалиев,
Саламатта калгыла.